Ассалам алейкум, жамаат. Ушу малды да көрүңүздөр. 7,5 айлык бооз. 7 айдан өткөн бооз, бала лапылдап тиет. Өтө сындуу нерсе. Эмчектери рабочий мына. Саулаты дагы чоң. Ошке. Мына. Жеп ден соолугу жайда. Өтө күчтүү нерсе бул дагы. Мал жоуш, эмчектери рабочий. Мынакей, полный карматат. Иштейт. Мына желин чыгып атат. Полный текшерилген, эмчектер иштейт. Сауганга жоош малчы. Мынакей. Малдын сыны дагы күчтүү. 7,5 айлык бооз. Энчи бап четкий мал, жейиши вообще күчтүү. Көрүңүздөр шуну дагы. Акчасы жеңилирээк вариантта. Үчүнчүсүн туат бул дагы. Тиши гүл. Малдын аты Гули. Акчасы 145 миң сом. Ырымыга кам бар. Мен мындай 160, 170 деп цена койбойм. Мына малга карап реальный цена коем. Беш кол тыкпайбыз. Ош. 145 миң, ырымыга ками бар. 7,5 айлык бооз. Келип уруп көрүп, жедирип көрүп алыңыздар. Уверенный мал. Ырымыга эле ками бар. 145 миң, аз маз ками бар. Жолуңуздарга түшүп бере алабыз. 120, 130га болбойт. 145 миң, ырымыга ками бар. Энчи бап четкий мал. Тишини баскан эмес. Үчүнчүсүн туат, мал жоош, сын сыпаты жайда. Ош. Жейиши вообще күчтүү. Запаздары дагы ош. Адрес Караванда. Акчасы 145 миң. Энчи бап четкий мал, аз маз ками бар. Ошого жетишиңиздер.